Жеңиш аткан Эрсултан Айдаркан уулу атаандаштын тайказанына келди жана салым. Оюндун жүрүшүнө назар салабыз. Оң такымга баскан боюнча турат, салым бар, эсеп 1-1. Жана өзүңүздөр көргөндөй, тактикасын, эрежелерин мыкты билген командалар. Демек, мындай командалардын оюнан биз бир гана эргүү алып көрүүгө гана туура келет. Ал ортодо салым бар жана Беков чабуулду көздөй бара жатат жана Майрамбек Рысбеков дал ушул жерден өзүнүн мыкты оюнун көрсөтөт жана салым. Мына Марлис Койгелдиев жолду ачып берди. Марлис Койгелдиев теги чектолбой Майрамбек Рысбековго ашырып берүү. Майрамбек Рысбеков, салым. Лакты суруп алууга дагы бар күчтөрдү салат. Кош билек менен салынган салым ишке ашты жана мен жаңылышпасам, бул деле Майрамбек Рысбековго жазылды. Эсеп 1-6.